Ким коррупция тууралуу далилдүү фактыны ачыктаса, мамлекет тарабынан сыякы берилет. Ошол суммадан 10% ошо жарандык коомго кайта возмещение кылыш керек депчи. Жолдо кыйылган өмүрлөр, жол кырсыктарынын саны көбөйүүдө. Баш калаада агымы күчөгөн Пакистан жарандары мамлекет үчүн алар кооптуубу же пайда келтиришеби? Кимге чалабы, бири салабы, суйнер алып кетеби? Ушун баары пайда да. Саламатсыздарбы, назарыңыздарда күндүрүш маалымат программасынын кезектеги чыгарылышы студияда Акылай Акыналиева. Кумтор Gold компания Центра Голдинг компаниясынын кумтордун борбордук карьерин суу басып кетти деген маалыматына жооп кылып, адистердин пикирин жана суу дайыма болуп келгендигин далилдеген фото фактыларды берди. Бул туурасындагы маалымат аталган ишкананын сайтына жарыяланды. Эске салсак, Центра Голдинг алтын казылган кумтор кенинде суу борбордук карьерде басып кеткендиктен, ал руднике жана анда иштегендерге олуттуу коркунуч жаратууда деген билдирүү тараткан. Бул боюнча компания сүрөттөрдү жарыялап, билдирүүгө видео материал дагы тиркеген. Центра компаниясына жооп кылган Кумтор Gold компания карьерде суу дайым эле болуп келген, ал муктаждыктар үчүн колдонулат деген билдирүүсүн таратты. Кумтор ар кыл жылдар аралыгында тартылган сүрөттөрдү тизмектеп, фото фактыларды келтирген. Парламенттик шайлоого катышуу ниетин билдирген партиялардын саны 30га жакындады. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда 2 сентябрда бирге вместе ата журт Кыргызстан, мекенчил эл, адилет, акпата, социалист, тилектештик, аалам, ынтымак, күч, биримдикте жана азаттык демократиялык партиясы жазуу түрүндө кайрылган. Буга чейин БШКга социал-демократтар, улуттар биримдиги, ишеним, альянс, Кыргызстандын жашылдар партиясы, жаратман эл, Кыргызстанды бириктирүүчү патриоттук партия, ата мекен, ыйман нуру, эл үмүтү, актив, бийлик элге, акыйкат Кыргызстан, ар намыс Кыргызстандын саясий күчтөрүнүн альянсы, ага саба партиясы билдирме тапшырган. Кыргызстанда парламенттик шайлоо 28 ноябрга белгиленген. Ага катыша турган партиялар билдирмесин БШКга 3 сентябрга чейин тапшырышы зарыл. Мындан сырткары бир мандаттуу шайлоо округу боюнча жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлерден шайлоого катышуусу жөнүндө билдирме шайлоо округдарынын схемалары жана чек аралары бекитилген күндөн тартып башталып, шайлоо күнүнө 45 календарлык күн калганда 2021 жылдын 13 октябрында аяктайт. Коррупция тууралуу маалымат берген адамга 1 миллион сомго чейин сыякы берилет. Бул тууралуу өкмөттүн токтому коомдук талкууга коюлду. Негизги максат тамырлашып кеткен коррупцияга каршы күрөшкө коомчулукту да тартып, өлкөнү жемкорлуктун сазынан чыгаруу. Бирок мындай аракеттен майнап чыкпасын белгилегендер дагы жок эмес. Токтом долбоорунун шарттары тууралуу кийинки материалда сөз болот. Өкмөт коррупцияга каршы күрөшүүдө коомчулукту да активдүү болууга чакырып, ал тургай коррупцияга аралашкан далил фактылар аныкталса, ага сыякы төлөнөрү тууралуу токтом долбоорун иштеп чыгышты. Тагыраагы бир жолу берилүүчү сыякы мыйзам бузуудан түшкөн каражаттын 10% түзөрүн, бирок ал 1 миллион сомдон ашпоого тийиш экендигин айтышкан. Ошондой эле сыякы төлөөнүн тартиптери да каралган. Коррупциялык мыйзам бузуу боюнча маалыматтын тактыгы тууралуу тийиштүү комиссиянын чечими чыкканда, соттук акты күчүнө киргенде, материалдык чыгым мамлекетке кайтарылганда. Бирок мындан 5 жыл илгери, тагыраагы 2016 жылда бул сыяктуу аракет көрүлүп, мыйзам долбоору иштелип чыккан менен майнап болбогону белгилүү. Жогорку кеңештин депутаты Алмазбек Токторов өткөндөн сабак алышы керек экендигин эске салып, өкмөттүн бул жолку токтом долбоорунан да жыйынтык болуп кетерине күмөн санууда. Ал тургай эл арасында бири бирин аңдып, жаманатты көрсөтүү күч алып кетүүсү да ыктымал деген ойдо. Эгерде квалификациясы жакшы болуп, мындай жумушуна түз мамиле кылып жакшы иштешсе, анда коррупцияны ошолор эле жоюп коет. Элдин жардамы жок элечи. Ала кандай мамлекетпиз, ким эмне кылып атканын баардыгы билет. Ага азыр жазып тиги коррупция кылып атат, анан бул коррупция кылып атат деп бир киши жазат, миллион берсин ага. Анан кийин башкасы жазат, ал тиги өндүрүп, анан кийин сот аркылуу кандай чечилет, анан кийин чечилбей калса булар кайрадан жазып, ошондой бири бирибизди жазып эле жатып калабыз кыргыздарчы.
Balık başından sasıyt demekçi korrupsiya менен күрөшчү орган özü таза болбосо, эч качан адилеттүү иш жүрбөө санык. Андыктан өкмөт өзүнүн милдетин коомчулукка таңуулабай, тийиштүү тармакты тизгиндеп, таза акыйкат иш алып барган кадрларды чогултуусу абзел. Бирок президенттин алдындагы коррупцияга каршы ишкер кеңештин жетекчиси Нурипа Муканова өкмөттүн талкууга коюлган бул демилгесин колдойт. Болгону анын жол жобосун карап чыгуу керек. Анткени иш сотко ашканда созулуп кеткен жагдайлар арбын, чыгымды эсептөө тартибинде так иштеп чыгуу зарыл дейт. Методология подсчета ущерба жок биздечи. Ушу постановление менен кошо Министерство экономики ушу методологияны дагы бериш керек да. Ошо ущербти кандай эсептеш керек? Укук коргоо органдары бир методологияны колдонот, эксперттери бөлөк методологияны колдонот, сотто вообще үчүнчү методологияны колдонот да. Коррупцияга каршы ишкер кеңештин жетекчиси бул аракеттин жыйынтыгы бир жылдан натыйжасын көрсөтөт деп үмүт артууда. Ал эми талкууга коюлган токтом, тийиштүү мыйзамдар, жарандык коом жемкорлукка каршы күрөштү баштаганда башаламандык жаралбаш үчүн зарыл болот. Бирок коомчулук мыйзамды жүзөгө ашырууда кандай колдоо көрсөтөт, азырынча белгисиз. Шекер Сатыбалдыева, Алтынбек Сакиев, New TV. Бишкекте троллейбустун ичинен чыккан түтүндөн эч ким жабыркаган жок. Бул тууралуу шаар мэриясынын басма сөз кызматы билдирди. Мекеменин маалыматына караганда окуя бүгүн 2-сентябрда Иса Ахунбаев жана Байтик Баатыр көчөлөрүнүн кесилишинде эртең менен болгон. Троллейбус башкармалыгы машинанын айрым тетиктеринин эскилиги жеткендиктен тормоз жагындагы туташтыргыч түтөгөнүн айдоочу кабинасынан тез арада чыгууга үлгүрө калганын жана өрттүн чыгуусуна жол бербегенин билдирди. Терезелер кара түтүн чыгып жаткан троллейбустун видеолору социалдык түйүндөргө жарыялануда. Айрым колдонуучулар троллейбустун ичинде өрт өчүрүүчү шайман болбогонун жазып жатышат. Кыргызстанда баш аягы 273 автомектеп бар, бирок алардын 80% такыр талапка жооп бербейт. Ошондуктан унаа мектептеринин санын кыскартып, сапатын жогорулатуу керек. Мындай ыкма айдоочулардын билим деңгээлин жогорулатып, жол кырсыктарын азайтууга мүмкүнчүлүк түзөт. Антпесе адам өмүрүн алган жол кырсыктары токтобойт. Маалым болгондой, быйыл адам өлүмү менен коштолгон жол кырсыктары былтыркыдан 32% көбөйгөн. Темага кесиптешим токтолот. Борбор калада аялды, андан соң кафени сүзгөн айдоочу кармалды. Окуя кече күнү Болот Юнусалиев көчөсүндө болгон. Милициянын маалыматында Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу мас абалында болгон. Кырсыктан жабыркаган айым оор абалда ооруканага жеткирилген. Тилекке каршы соңку учурларда мына ушундай үрөй учурган жол кырсыктары күн сайын катталууда. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы быйыл авто кырсыктар былтыркыга салыштырмалуу 33%, андан каза болгондордун саны 32% өскөнүн ырастайт. Башкармалыктын жетекчилигинин айтымында авариялардын 95% адамдык факторлордон улам болуп жатат. Айтымында айдоочулар ката кетиришет же жол эрежесин билишпейт. Анысы аз келгенсип жолдогу ылдамдыкка көзөмөл кылган аппараттык комплекстерден өткөндөн кийин кайрадан ылдамдыкты жогорулатып айдай беришет. Şu bizim aydoçularımızın aydoçu tecrübesi tümündüğü, yol öğrencisinin bilgiyenliği ve bol bolsa odunun türünde buzu. Bu boyunca bizim ministerlik taraftan atayın iş çaralar görüldü. Bu da takta aytıp etsem, bu da şu aydoçular arasında atayın anketi, aprosti kılıp gözüktük. Şu kaysı aydoçu, kaysı avto mektepte ötkön, okugan, kaysı aralıkta okugan, kanday sabaktarda okugan, tilekke karşı bizim şu apostun köpçülügü okugan jerin bilbeyt. Штрафтарды кээ бир категория боюнча, мисалы, спирт ичимдик менен 6 айдын 7 айдын ичинде 500'ге жакын адам кармалыптыр, спирт ичим ичип алып. Ошолордун жоопкерчиликти биз мындай айткандай, мисалы, биринчи жолу кармалгандан кийин 100 000 сомго чейин штраф, экинчи жолу кармагандан кийин 1 жылдан 3 жылга чейин айдоочу көбөлөктү ажыратуу, 3-чү жолу кармагандан кийин өмүрү бою ажыратуу, бул эң негизги дүйнөлүк практика. Биз ошого кадамдарга барышыбыз керек.
Быйыл мас болуп унаа айдаган 8 миңден ашык айдоочу кармалган. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 57%га көп. Өлкөдө жыл башынан бери жол эрежесин бузуу боюнча 500 миңден ашык факты катталган. Жыл өткөн сайын жол эрежесин бузуу фактылары көбөйүп жатат. Адистер жол коопсуздугун сактоодо айдоочулукка окуткан мектептердин да жоопкерчилиги жогору дешет. Анткени бүгүнкү күндө айдоочулук күбөлүктөрүн берүүдө чоң коррупция бар экени айдан ачык. Жада калса бир күн окубай айдоочулук күбөлүккө ээ болгондор миңдеп саналат. Ошондуктан өкмөт саны бар, сапаты жок авто мектептерди кыскартууну пландап жатат. Албетте бүгүнкү күнү 200'дөн ашык ушундай мектептер бар экен. Бизде алардын кандай сапатта, деңгээли кандай, кандай сабактарын өткөрүп жаткандыгы тилекке каршы бүгүнкү күнү оң натыйжа чыкпай жатат. Бул боюнча дагы азыр сунуштар айтылып кетти. Мүмкүн болсо булардын баарын карап чыгып, баягындай лицензия берилет экен, лицензиянын негизинде иштерин аткарышат. Ошол лицензияларын кайра карап чыгайлык деген, мыйзамдык базаны өзгөртөйлүк деген дагы сунуштар айтылып кетти. Бул ошол бир түрү десек болот, бир түрү. Себеби бул негизи жол кыймылынын коопсуздугу комплекстүү иш-чара. Комплекстүү иш-чара себеп дегенде бул жерде жалаң гана жанагындай ГАИнын кызматкерлери эмес, бул жерде транспорт министрлиги дагы албетте ишин алып барат, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары болот. Бул комплекстүү иш-чара болуш керек. Борбор калада көпчүлүк айдоочулар такси кызматтарында иштеп, эл ташып жан багат. Бирок алардын бири да автобустар, кичи автобустар сыяктуу текшерүүгө алынбайт. Алар болгону буйрутма алып, аны аткаруучу гана таксопарктар. Айдоочулар эртең менен дагы, кечинде дагы эс албай жумушка чыккан учурлар көп. Өлкөгө такси жөнүндөгү мыйзам зарыл деген Ички иштер министрлигинин коомдук кеңешинин жетекчиси мындай жол менен жарандардын коопсуздугун камсыздоого болорун айтат. АКШ мамлекеттерге, Японияда бул такси кызматы атайын мындай сертификат, лицензия алып, бүт талаптарга туура келген айдоочулар, мындай бүт психолог жагынан, анан тышкары медикалык жагынан мындай туура келген, таза мындай, анан тышкары мындай арак ичпеген, спирттин ичпеген кызматкерлер алынат экен. Алар күн сайын эртең менен текшерүү жүргүзүлөт экен да. Бизде мисалы андай практика бар, бирок такси кызматына жок. Айта кетсек, Кыргызстанда жыл башынан бери 8 айдын ичинде 4637 авто кырсык катталып, андан 497 адам каза болду. Арасында балдар да бар. 6900 адам жаракат алган. Таза Гүлемилбекова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ. Санарептик өнүктүрүү министрлигинин маалыматы боюнча Бишкек шаарында 16 кесилишке, Ош шаарында 11, Токмок шаарында 6, ал эми Кант шаарында 1 кесилишке камера түркүктөрү орнотулду. Маалыматка ылайык, Г формасындагы ар бир түркүккө 3-төн камера бекитилген. Алардын бири жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөйт, жол сызыктарынын жөө адамдар өтүүчү жана веложолдорду тебелеген, каршы тилкеге чыгып туура эмес жерден кайрылган, ылдамдыкты көбөйтүп жол чырактын талабына көңүл бурбагандар каттайт. Экинчиси унаалардын агымына байкоо салат. Ылдамдыкты өлчөп, машинелердин мамлекеттик номерларын сүрөткө тартып, эреже бузгандарын коопсуз шаар долбоорунун базасына киргизет. Үчүнчүсү жалпы көрүнүштү тартып берет. Токтотууга тыюу салынган жерге коюлган машинелерди аныктап, коопсуз шаар долбоорунун базасына жиберет. Көзөмөл камералары күнү түнү иштейт. Соңку учурда өзгөчө Бишкек шаары менен ысык көлдү жердеп, эл аралап эс алып жүргөн пакистандыктардын агымы күчөдү. Маданиятсыз жоруктары менен алардын саны күн санап өсүп жаткандыгы коомчулукту кооптондуруп, атыгүл социалдык түйүндөрдө да катуу талкууга алынууда. Бирок чын төгүнү тактала элек бул көрүнүшкө Тышкы иштер министрлиги да жарытарлык жооп узата элек. Турист катары жүрүшкөн пакистандыктар анке менен экономикага салым кошууда дешет талдоочулар. Кыргызстан аркылуу Бириккен Араб Эмирлигине учууну көздөгөн Пакистан жарандары тууралуу кийинки сюжеттен көрө аласыздар. Шаар аралап базар кыдырып чыккан кала тургундарынын көпчүлүгү эле акыркы учурда агымы күчөп бараткан пакистандык жарандар тууралуу терс пикирлерди, кооптонууларды эч ак эле айтып башташкан. Ал тургай социалдык түйүндөрдө да кызуу талкуулар жаралып, оогандыктар келе баштады деген чын бышыгы такталбаган маалыматтар айтылып да кетти. Өзгөчө сырттан келген жарандардын маданиятына терс пикирлер көп. Каяктан билебиз, эмнеге келип атышат, анан өлкөбүзгө зыяны тийбейби деп ойлоносуң да, албетте. Кайсы максатта келди? Ошон тактап, анан жакшылап контролдоп киргизсе да, балким мындай болбойт беле деп
ойлоносун да эми Кыргызстанга тынчылык болсун. Кооптуу эле, конечно, шаарга кооптуу эле. Анан негизи бул шаар таза эле болгондон да, деп турабы. Талиптердин бийликке келгени, мисалы үчүн, жакшы деле жөрөлгө эмес, чынчынына келгендечи. Баары эле чогулуп көлдө жүрүшөт, ар кандай жерде ызычуу болуп атышат, туура эмес да. Не бывает плохой нации, бывают плохие люди. Конечно, я думаю, ответственность лежит на тех, кто выдавал визы. Если эти люди приезжают сюда и начинают драться, означает, нужно уже сочить как-то контроль по выдаче виз, то есть мониторить их как-то. Вот. Мындай учурда эң эркин жүргөн чет элдиктерден кооптонуу күчөп, чочулоолор болуп жатканда, тышкы иштер министрлиги түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ачык маалымат берүүдө ыкчамдыгын көрсөтө алышкан жок. Талдоочулар чоочун адамдар кайсы мамлекеттен келбесин тыкыр текшерип, өзгөчө оору сыркоо күчөп турган учурда ден соолугуна да байкоо салуу керек деген ойдо. Коопсуздук жагын карай турган бизге тийиштүү органдарыбыз бар, ички иштер министрлиги бар дейли, атайын кызматтарыбыз бар. Эми булар бир эле пакистандардын эмес, негизи эле кыргызстандардын эле коопсуздугун караш керекпиз. 74 адамга ылайыкташкан бул чакан имаратка 4-жү жолу туристтер келип жайгашканына 10 күндөй убакыт болуп калды. Айтымдарында Араб Эмирлигине, Сауд Арабияга түз каттам токтогондон бери Кыргызстан аркылуу иштегени кетип жатышыптыр. Сауд Арабиясына иштегени кетип жатабыз. Бул жакка келгенибизге 10 күнгө чукулдап калды. Кыргызстан, Бишкек бизге жакты. Эс алып эки жакты кыдырып келип атабыз. Азыр обсервациядабыз. Саналуу күндөн кийин кетебиз. Ысык көлдө жана Бишкектин ар кайсы аймагында мейманканаларда жашап жаткан Пакистандан же башка тараптан мыйзамдуу түрдө келген туристтер өлкө экономикасы үчүн өзгөчө тейлөө тармагына пайда келтирет дешет серепчилер. Экономикалык көз карашта ар бир келген жаранды мейманкана тамак ашына короткон чыгым биздин өлкөнүн пайдасы. Ысык көлдө ала турган болсок, ысык көлдө бүгүнкү күндө эң аз дегенде эле бир кишиге күнүнө 5000 сом жатканда эле кетет, акча кетет. Ошончо эле акча бул тамак ашына, башка баскан турган мына оюн зоуна кетет эмеспи? Ошондуктан 10000 сом күнүнө бир кишиге эсептеп берсеңиздер болот, э? Алар шаарда калганда деле Бишкекте, Бишкекте кыдырышат, көрүшөт, таксини колдонушат эле, кафе ресторанга барышат, ошол эле Бишкектеги дүкөндөргө барышат, кийим кече алабы, бирин салабы, сувенир алып кетеби? Ушунун баары пайда да. Биз ошол нерсени биз туура түшүнүш керек кыргызстанчы. Маалыматтар боюнча июль айынын ортосунан тарта Кыргызстанга кирүү үчүн виза алууга арыз жазган Пакистан жарандарынын саны өскөн. Алар мамлекетке турист катары келгенде 30 күнгө бир жолу виза берилет. Пакистандын Кыргызстандагы элчилиги бул маселе боюнча Бириккен Араб Эмирлиги менен Сауд патышалыгына пандемиядан улам түз каттам токтоп калгандыктан Пакистан жарандары иштегени Кыргызстан аркылуу учуп кетэрин түшүндүрүүдө. Ошондой эле алар өз өлкөсүнөн чыгарда тийиштүү вакциналарды алып текшерүүдөн өтөрүн да кошумчалаган. Шекер Сатыбалдыева, Алтынбек Сакиев, New TV. Тажылуу вируска каршы республикалык ыкчам штабтын 2 сентябрдагы маалыматына караганда соңку бир суткада вирустан 4 киши каза тапты. Жалпысынан COVID-19 каза болгондордун расмий саны 2536 адамга жетти. Соңку бир күн ичинде вирус дагы 142 адамдан табылды. Өлкөдө бул оору жуккандардын расмий катталган саны 176018 адам. Азыр ооруканада 954 бейтап дарыланууда. Дагы 910 бейтап үйдөн дарылануда. Бир суткада 102 адам айыгып чыкты. Оорудан сакайып чыккандардын жалпы саны 170169 кишиге жетти. Мектептерде жана окуу жайларда салттуу окутууну улантуу максатында мугалимдердин жана тармактагы башка техникалык кызматкерлердин 62.97% эмдөөдөн өттү. Билим берүү жана илим министрлигинин маалыматына караганда бала бакчалардан тартып орто мектептердин кесиптик техникалык жана жогорку окуу жайлардын кызматкерлерине чейин вакцина алды. Мунун ичинде бала бакчалардын тарбиячылары 82.7%, орто мектептердин мугалимдери жана жумушчулары 69.25% түзөт. Билим берүү жана илим министрлиги мурдараак салттуу түрдө окутууну баштоо үчүн педагогтордун кеминде 70% эмдөөдөн өтүүгө тийиштигин билдирген. Кыргызстандагы бардык билим берүү мекемелери менчигине жана макамына карабай 15 сентябрдан кадимки режимде ишин баштайт. Тажылуу вирус пандемиясынан улам былтыркы окуу жылы 1 класстан башка класстарга онлайн башталган. 1 чейректен кийин 1, 4, 9, 11 класстарга ал эми жашыл зонадагы мектептерге бардык класстарга салттуу окутууга уруксат берилген. Жогорку окуу жайларда ушундай эле тартипте жарым жартылай онлайн окуган. Сиздер ушул сааттарга алынган жаңылыктар түрмөгү менен тааныштыңыздар. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.